Арманыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Эфирде мен Сейтек Качкынбаев кайрадан сиздер менен улустөр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн бизде тема рухий жакырчылык деп аталат. Рухий ачкачылык. Ал үчүн бизге конокто бүгүн бир өзгөчө жазуучу, эркин өзгөчө деп анчалык өзгөчө стилде жазган мындай ой толгоолору кеңири киши, жазуучу, философ Олжобай Шакир агайыбыз келип отурат. Кош келипсиз. Рахмат. Кеңди неден баштайды? Ооба, сиз баягындай мындай калып деп коет го. Буну рама деп айтпайсызбы? Ошо рамадан чыккан кишисиз да мындай нары эркин кирип чыгып, өзүңүз мындай формасы жок киши эмессизби? Эркин чыгармачыл. Ошого эркин сүйлөшөлү сиз менен. Ооба. Могу азыр сөз кылдык. Рухий Жакырчылык депчи. Рухий жакырчылыкты ушул жөндө сөз кылып кетели. Рухий жакырчылыктын деп эмнени түшүнүп атасыз? Биз бала кезде атабыздан, чоң ата, чоң энелерибизден угуп калчу элек да, илгери баягы жанагы үркүндөн заманда көрүп калды да биздин аталарыбызчы. Анан илгери ашуулардан жанагы бел ашкан ачкачылыкта жана малдын кыгынын арасында буудай бүтүнү болуп калса да ошону сууга чайкап жеп, ошко салып коюп шимип, ошентип бир жол сапардыбызды алыста арбытып жүрө берчү элек депчи. Ошолор чырак жагып алып деле мындай алачыкта отуруп деле бирок жашоо бактылуу болгон да ошолордукучу. Бүгүн адам баласы канчалык комфортко жеткени менен деле адам баласында жанагы ыйман маселеси, талим тарбия маселеси, ач көздүк ушундай бир бүгүнкү күндө көбүктөп эле мындай турат да. Ошондон улам анан рухий жакырчылык тууралуу сөз кылганыбыз маанилүү деп ойлойм. Себеби коом азыр бир кезде бийлик башындагылар деле элдин социалдык турмушун көтөрүү маселеси менен алып урушуп келди. Бирок ал деле мааниге ээ эмес экен да. Эл азыр турмуш Кудайга шүгүр жетти. Кадам сайын, квартал сайын кафе, ресторан, той топурларды көрүп атабыз. Ал жакка түшкүм да жок ал темагачы. Бирок ошондо да элдеги мындай театрга барган, китепке кынык алган массаны тарбиялабыз да. Советтик мезгилде болсо бир жаза алмай интеллигенция, эки жүздүү калп кошоматчылардын коому ошентип бир коомдун алдыңкы тобун ошолор түзүп калыптыр. Маселен, ошо коммунисттер деле ишенимин дароо сатып ийди да, Совет империясы кулагандачы. Ошолор башкарып келди да. Баягы тоталитардык идеология, акыл эси угуп калган ошолордун оозун карап келди да элчи. Анан мындай караганда биз улуттук дөөлөттөрдү деле ошол биз улуттун абийири болгон аксакалдар, акыл чөчөгү толуктар адамдар чыкпаптыр да. Себеби андай эмес, мындай деп. Маселен, акын жазуучудан көп неме жок. Же тарыхчыларыбыз диссидент болгон бири жок да. Баары эле Кудай мамлекеттик сыйлык наамдан кургол калган эмес. Баары эле бийликтин курчоосунда кошо аралашып жүргөн, парламентте деле ошол президенттердин тегеренде кош кеңешчи болуп делечи. Кана ошолордун берген акылынын бир шооласына жарык чачканычы. Ошондон улам масса бир рухий жакырчылыкка кептелдик да. Маселен, мал кайтарып көрдүң беле бала күнүңдөчү? Бала кезде малдын алдында кой кайтардым. Кой кезүү деп коет эле. Кой кайтарасың, буй кайтарасың, жылкы кайтарасың. Алдында бир эле эркеч болот да. Баштап жүргөнчү. Масса ошону ээрчип жүрөт. Кандай жардын кырына барып, жардын кырына секирсе, мал деле артына чууруп эле кете берчү. Жана эт комбинатка деле же болбосо бир чоң гүрүлдөгөн шаар сууга келсе деле эркеч каяка баштаса калган эстен кете берет да. Бизде ошондой эркеч болор, улутка эркеч болор. Мындай айтканда, улуттун аң сезими, улуттун мээси болор. Интеллектуалдар жок үчүн биз ошондой карайлап могуга келатабыз да. Албетте, бирок жана жарандык активисттер көбүрөөк кичине элдин коомдук процесстин алдыга жылуусуна ошолор тескерисинче көбүрөөк таасир этти да. Интеллигенция четте шыкалып карап тургандай адамдай болду да. Мындай митайым адамдар болот го, кошунасы кызылчек болуп мушташып алса, ой мен барып арачыга алты таяк болбой деп чекеден шыкалап турганчы. Ошондой массанын баягы төб астысынан корккон интеллигенция экен да биздечи. Олжобек, азыр мейли мындай бир аз сөздү кичине тагырап кетели да. Бүгүнкү күндө рухий жакырчылыкты эмнелерден байкасак болот? Аны ченей турган эмне уралдарыбыз бар? Рухий жакырчылыгыбыз мына карабайсыңбы, эл маселен мечитке барып аткан массаны деле карабайсызбы элдин,
жөнөп үйрү менен кетип атат. Таксырлар жана соц тармактарда жазып атпайбы? Мына жаштардын немеге келген, мечитке келген бир результат катарычы. Үйраң сезимби? Кандай сезим? Үйраң сезимдин баары бир жакка ооп кетишиби, рухий массанын көбүрөөк басымдуулугучу. Себеби дин агартуу маселеси керек албеттечи. Бул өтө чоң вазифа да. А бирок тескерисинче бизде дин жайылтуу саясаты көбүрөөк күчтүү болуп атат да. Дин агартуу маселесин колго алган таксырлар аз да. Дин жайылтуу жөн гана жана дават жолу менен, даватты кандай адамдар жеткирип атат? Кээ ошондой болуп атат да. Мен маселен кээси карайт да, ушу Олжобай Шакир исламга каршы киши депчи. Мен каалар элем ислам дөөлөтү кыргыздын кыртышына сиңишип, биз бир эле тутанар динибиз ислам болушу керек да. А мына ортодо жана улутчулдар чыгып атпайбы? Теңирчиликти дин катары каттата албай, каттабаса тмеле өртөнүп өлөм дегенчи. Ушундай догурунган, мындай жаалданган топтогуларга бийликтегилер дагы аргасы жок тизгинди тартырып ийип атат да. Маселен, эки жолку мамлекеттик төңкөрүштө деле ошо жаалданган топтордон чочулап эле шаардын тегерегиндеги элди бага турган айыл чарба жерлердин баары тоокепеде үйлөр курулуп калды, жаңы конуштар пайда болду дагы. Анан ошо жаңы конуштарда жакшы жаман баары өлүм деген өлүм да, өлүм житим болот. Анан айыл чарба жерлеринин чүйдүн тегерегин бүт эле немеге мүрзөлөр болуп кетип атат да. Түрүүлөр бир канча жерде чүйдүн алтындай жерин, алтынга бергис жерлерин биз ошентип эки жолку төңкөрүштү басып алуулар болду, элдин ач көздүгү болду да. Маселен, бүгүнкү күндө Арменияны караңыздар, армяндарды, грузиндерди караңыздар, же болбосо Жапон элин баягы цунами болгондо өзүнүн улуттук бир феноменин көргөзүп койду да. Элдин аң сезими канчалык жетилгенчи, чет өлкөлөр жардам берели деп атса да баш тартып койбоду. А биздики эмне кылды? Жерлерди басып алды, өзүбүздүн канчалаган ченебеген имараттарды өрттөп, тоноп. Мына рухий жакырчылык эмеспи булчу? Маселен, бүгүнкү күндө эне тилибизде, улуттук адабиятыбыздагы чыгып аткан өрнөктүү адабияттар барбы? Чоң масса менен чыгып, элге жайылып окуп, эл бир массалык түрдө китеп окуп атканчы. Балдар адабияттын болсо акын жазуучулар унутуп койду. Эл балдарына жомок айтып бергенди унутту, балага тарбия дегенде социалдык жетимдер деген түшүнүк пайда болду. Унун өзү рухий жакырчылыкта баары эле ички тышкы миграцияда кыргыз үй бүлө баалуулугун таштап койду дагы, темселеп эле базарда тиги мигрант болуп тиякта биякта жүрөт. Адамзат тарыхында мындан кыйын замандар келгенде, мына Сейтек өзүң жакшы билесиң, Кытай эли, башка элдер, еврей элдери эмне көргүлүктү көргөн. Маселен, Кытай эли чөптүн тамырын жеп калган заманга жеткен да. Биз ага жете элекпиз да. Бирок көкүрөгүбүздү койгулайбыз да, бирден болсо мекенчилдиктер толтура. Мекенчил болсоң өзүң айылыңды барып эле гүлдөтүп өстүрчү. Ошол жакта бир бакча тигип, жер менен жерге эңкейип, бир топурактын жыты эмне экенин берекесин берип жаткан, төгүп жаткан мекенибизден качып, бир өзүбүздүн мекенибиз тозоктой көрүнүп калды кыргыздачы. Билим алайын дебейт, илим өнүктүрөйүн дебейт, илимдер академиясы турат. Интеллектуалдуу мутанттар толуп алганда бир илимий академиясы бар өлкө деген алдыга жылат да. Демек, илимпоздордун бир жаратмандыгы менен турмушка керектүү эмне жаратышты буларчы? Жок дегенде бир бок чыгара турган машина ойлоп табышкан жок да. Лопата менен жүрөбүз. Биздин ордубузда жапондор момундай берекелүү жаратылыш ресурсу менен мындан алды козмокто канчачы. Кудай Таала 4 мезгилин берген жерибизде ушундай экенбизде же билимден жокпуз, же бир эмгек маданиятыбыз калыптанбаптыр. Рухий жакырчылык эмеспи бул? Ушунун баары рухий жакырчылык, Анан ушу рухий жакырчылык неден келип чыгып атат? Бул башында айттым го, жанагы биздеги абердүү азчылык топ пайда болгон жок да, интеллектуалдарчы, интеллигенция, жаза алмай интеллигенция болуп келген. Дайыма алар кайсы падыша келсе, үлгү болчу кишилерби, коомду? Кандай? Коомго үлгү болчу кишилерби? Коомдо үлгү болчу, маселен, мен бирин экин гана адамды айтар элем, саналуу. Салижан Жигитов, Ишенбай Абдуразаков. Эми ал Ишенбай Абдуразаков дипломат болгондуктан кичине жымсалдап, кебезге ороп айтчу, чындыктычы. Бирок түйүндө тереңдик бар болчу да. Салижан Жигитов бир күрөө тамырды кармап турган дарыгердей болчу да. Маселен, бүгүнкү күндө болуп аткан нерсени ал 90-жылдарга чейин айтканда, көчө демократиясы эмнеге алып келерин биз жапай коомду кура турганыбызда, жапай бизнесмендер ошо бийлик тобун барып курап каларынчы. Маселен, бүгүнкү күндө ошондой болуп калды. Мындай айтканда, рожденный торгаштар жогорку кеңеште отурат, бийликти башкарып атат. Мисалы, кечээ вице-премьер-министр камалган миллиондогон акчаларчы жашы 40-ка жете элек. Бирок өмүр бою чеке маңдай терин төгүп жүргөн өндүрүшчүлөр да бар да, ошондой акчаны топтой албаганчы.
мамлекеттик чиновниктин бар. Бирок эл буга жайбаракат мамиле кылат экен да. Себеби бизге баалуулук ошо болуп калды. Акчасынын байлыгы көптүн алдында тизе бүккөн кулдук психология. Байманаптардын алдында кантип кара тамандар чөгөлөп, бойпоңдоп, жорго чыгып келсе, бүгүнкү заманда деле ошол кимдин зоболосу көтөрүлүп турса, ошонун алдында. А маселен кулдук психология каяктан келип атат? Кулдук психология советтик мезгилдин баягы ак падышанын заманынан бери калыптанып калган да. Себеби ак падышанын саясаты кандай болгон? Байманаптарга Россиянын саясатын жактан, мисалы Шабдан Баатыр башкаларга окшондо төшүнө орден таап койгон да. Ошол сыяктуу эле саясатты Кремль деле уюшту бүгүнкү күндө жазап кетет да. Маселен Путин былтыр Атамбаевдин төшүнө орден тагып аткандачы менин көзүмө баягы Байманаптык эле образ элестеди да. Ошо ак падыша илгерки Байманаптардын төшүнө калай таап койгондой элечи. Ошол калай менен алдап келишет да. Интеллигенцияны эл баатыры, анан даңк медалы, капкаяктагы анан жанагы эл акыны, эл артисти дегендердин баарын бул жазалма коомду түзүп атат да. Кана ошолор эгер бизде эл акыны, эл артисти, эл эмгек сиңирген артист дегендер толтура да. Рухий Жакырчылыктан ушуга келип атат да. Театрга элиң басып барбаса, мына бүгүн кечээ гана бир театрга зал толгонун көрдүм. Анан Китепкөй катмар деле пайда болуп болуптур да. Анан эле бизде Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмерлер толтура, эл артисттери, эл акын жазуучулар толтура. Булардын баары совет мезгилинде иттин мойнуна каргы таап койгондой наамдар да. Азырында чыгарма жөнүндө айтып кеттиңиз да, китеп окуу боюнча адабият тууралуу. Өзүңүз акыркы жолу бир чыгарма жаздыңыз. Андан сырткарычы өзүңүз бир окуган бир 5 китепти айта аласызбы акыркы жолу? Ой, мен биздин акыркы жолу эмес, менин жазуучуларын күнүгө окуйм да, күнүгө. Себеби меники Рухеш деген сайтым тандоодо ошол көркөм чыгармаларды жана китепканадан алдырып келем. Кандай чыгармаларды окуп атасыз анда? Күнүгө эмне чыгарманы окуйсуз? Маселен Кыргыздын баягы 20-30 жылдардан берки адабиятын акын жазуучулар. Себеби биз Чеховдун жакшы айтканы бар. Шедевр жазуучу баягы классик жазуучуну окубасак дагы, бирок эски жазуучуларды окуганыбыздын бир жакшы себеби баягы сөздүк корубузду, сөздүк байлыгыбызды кеңейткенге ошолордун шарт немеси көп да, мүмкүнчүлүгүчү. Себеби көркөм чыгарманын сюжетин түзө алышпаса дагы, психологиялык бир конфликттерге жеткире албаса дагы, бирок кыргыздын төл сөзү ошолордо казына болуп сакталып калган да. Маселен Чеховдо биздин сөз байлыгыбыз сакталып калдыбы, Чеховдун чыгармасын. Сиз ошону окуйм деп атпайсызбы азыр? Жок, Чехов айтканын айтып атам, цитатасынчы. Маселен ал айтып атпайбы? Кунткой уксаң, Чехов айтып атпайбы мындайчы. Биз кайсы бир классикти окубасак дагы, эски жазуучуну окусак, ошонун маселен Мукай Элебаевди же Түгелбай Сыдыкбекти окусаңчы, аларда укмуштай бир баягы теориялык адабий теорияны окуп камылга болбосо дагы, бирок алар кыргыз адабиятынын эстафетада өткөрүп бергенде элдик баягы туюмду, элдик түшүнүктөрдү, элдин баягы төл сөзүн булар бизге сөздүк казына болуп калган да, биз улуттук байлык деген да. Ошондон улам буларды акырын сүттүн үстүндө каймакты сыйыргандай кылып, ошо сыйрып жакшыларын жана элге жайылтууга аракет кылып келатам. Бул кыргыз чыгармаларынчы? Кыргыз чыгармаларын. Азыр ошо баягы Рухеш деп өзүңүз бир сайттын үстүндө иштеп атпайсызбы кечке? Ал жерде карасам аябай мындай адабий чыгармаларды жазасыз, бирок карасам мындай жөн эле баягындай сүрөттөөчү, жаратылыштын кооздугуна суктанган эмес, көпчүлүк учурда ошо өзүңүз айткандай, рухий жакырчылык тууралуу публицистикалык макалалар жарыялап атабыз, анан баягы бир ой толгоолор көп ичинде бар дейт сиздер. Ой толгоо деле эмес, маселен ой толгоо деген мындайды, ой толгой берген жазуучулар, жөө-жомокчулар да буларчы. Ой толгоодон мурда анализ керек да. Ошол турмушка бир анализ кылган бизде адамдар азыраак болуп атабыз да. Себеби маалымат толтура. Жеткиликтүү бүгүнчү жана эле дары менен организмди психоит эткенде эле биз ошол керексиз маалыматтар менен мээбизди баягы негативтерди көбүрөөк толтуруп алдык дагы, бүгүнкү күндө кымгут түшүп атканыбыз ошо болуп атат да. Бир жай адам баласы бир жан дүйнөнүн тынчтыгын таппай калдык да. Шашкалакта эле жүрөбүз. Бир ушундайда адамды эмне сактап калат? Мен ойлойм, бир гана инструмент бар, бул медитация. Медитация жүрөгүңдүн тынчтыгы орноп, акыл эсиңди түмөлөмөнтүп куюндап турган акыл эсиңди, жан дүйнөңдү тынчтандырган нерсе ошо да. Адам өзү жөнүндө унутуп койду да, бир жеңге
бир кезек күтүп 10 мүнөт 15 мүнөт кезекке туруп калсачы, адамдар тыбырчылап баштайт, нерви кайнап баштайт да. Ошол убакта адам наоборот тескерисинче өзүнө жан дүйрөсүнө тынчтык таап жөн эле кезек күтүп отура бер да. Кичине өзүң жөнүндө ойлон, жан дүйнөңдү тынчтандырыпчы. Ошол убакта сен биринчиден нервиңдер чыңалбайт, бир жан дүйнөңдө өзүңдү таап аласың да. Себеби ошол шашып аткан убакта тияка барышым керек эле, буяка барышым керек эле деп атып биз нервный стресске кабылып атабыз да. Биз ошону стресстен кутулуунун бирден бир жолу медитация. Илгерки чалдар сүкүт чалып эле отурганда тамдын көлөкөсүндө отуруп алып эле көздү иргиретип отурганчы. Сиздин медитацияңыз ошого окшош, баягы аксакалдар ошентип илгерки учурда отуруп, сабыр кылып отурушат го. Кээде чарчаган учур болот, кээде бир акылга келбеген иштер болуп кетет да. Ошондойдо мен жөн эле бир 10-15 мүнөткө сыртка чыгып кетем. Же үйдүн биринчи кабатына түшүп алып жөн эле отурам. Ойлонбойм дагы баягы. Алдашта конасызбы же кандай? Баягы кээде лотоско отуруп, кээде мага кандай ыңгайлуу болсо, ошондой шартта деле, же болбосо сөзсүз эле бир лотоско отуруп медитация кылуу эмес да, медитация кылып жаздыкка баш коюп жатсаң деле уктаардын алдында деле жөн эле көзүңдү жум дагы дем алууңдун кирип чыкканын эле көзөмөлдөп тур. Ойдун тамыры ошо менен үзүлөт да. Себеби кээде биз медитацияны а дегенде башында үйрөнөлүк деп ошондой болчумун да. Ичиңе санайсың, же бирденке кылып алаксытып кумурскадай мээңе кирип чыккан ойлордон кутула албайсың. Чаржайт ойлор. Чаржайт ойлордончу. Кийин лотоско отурасыңбы, же жаздыкка коюп башыңды коесуңбу, ошондо эле кутуласың да. Баягы адамдын демдин киргенин, чыкканын көзөмөлгө алсаң элечи. Эң жөнөкөй эле булчу. Бирок ушуда колубуздан келбейт да, себеби биз башыбыз дайыма план менен, эртеңки күндү ойлонуу менен бир сааттарды кандай план түзүп алабыз да, календарнычы. Эртең буяка барышым керек, тияка барышым керек депчи. Мен ошол жүктөн өзүмдү бошотуп койгом да. Ана келинчегиме айтып коем жегенге. Тиги баландай күнү жолугушуу болот эле, баландай күнү тияка барам, ошону белгилеп койчу. Менеджер катары сизге эсиңизге салып. Себеби колумду узарткан ошол жеңең да көп учурда. Себеби кыргызың жалко да. Бир кыргызың эле эмес, деле адамзатка иш убактысы норма болуп калган 8 саат, 7 саат иштегенчи. Мен 15-16 саат иштейм. Ал же сөзсүз эле энергиямды төгүп иштебейбиз. Меники ырахатта жумушумчу, ырахаттуу жумуш, сайтыма жанагындай көркөм чыгармалар. Бул тууралуу сөзүңүздү бузайын азыр Олжоке. Негизи мындай пикир бар да, негизи кандай десем, баягы студент өзү өнүгүп бара жаткан, өзүнө өзү өнүгүп жүргөн адам негизи бир дисциплинага отуруп, эрте менен туруп, эрте жатып, ошол убакыт саатта бир көнүгүүлөрдү кылып, аны адатка айлантат да. Бул дагы өзүнчө бир адам өзүн өзү өнүктүрүүнүн бир жолу деп айтылат да. Бирок ошол эле учурда такыр эркин графиктеги адамдарды билем. Түнкү саат 3-тө турабы, же эрте мененки саат 5-те туруп калабы, анан ал өзүнө ыңгайлуу келгенде, баягы эргүү келгенде жазганын жазат, же ошо ойлогон оюн кагазга түшүрөт, же болбосо бир ал бизнесмен болуп бир имарат куруп жүргөн болсо, ошонун стилин, дизайнын ошол учурда чыгара калат экен да. Ошондо сизди мындайча айтканда эркин ошол экинчи категорияга окшош да, студенттин деңгээлинен чыккан. Мен кандай десем, бала күндөн эле мындай экен да. Кандай десем, бул мактангандык эмес, кээсинде ошондо ойлойт да, бизде мактангандар көбөйбөдү. Мен мындайбын, мен тигиндеймин дечи. Мен бала күнүмдөн, студент күнүмдөн мындай болчумун да. Дисциплина десең, дисциплина кээде карманам, бирок ал убакыт бир күн эле калып кетет. Бекем темирдей тартыбымчы. Кайра эле оюңа келгенде жашай бересиң да. Ана менде бир артыкчылык мындай да, башка сен башында тааныштырып атпайсыңбы, эркин жүрөт анмын депчи. Мен коом мен жөнүндө эмне деп айтат, жакшы айтат, мага баары бир. Себеби рухий эркиндикке жеткен кезде адамчы ушуга чечкүндө эле айта алат да, ооба депчи. Себеби маселен менде бир байлыгы бар же бийлиги бар кишиден жасканып, бир ошолордон бир жалтаңдаган мүнөз жок да. Себеби кандай десем, өзүм бала күндөн кызыл жеке мушташтын арасында чоңойгом да. Анан кийин
армияга барардын алдында байкемдер айтканда, армияга барганда өзүң тың болбосоң аяктан көргүлүктү көрөсүң депчи. Ана мен бир десантный войскадан келген байке бар болчу, кошуначы Бакыт деген. Анан ал өзү олбурлуу, анан үйдөн ага жумасына бир жол тоо курдап берчим дагы. Агенсе совет мезгилинде карате өнөрү жашыруун болчу да. Анан короого кирип алып, анан тренировка кылып, ал көргөзгөндү баарын көргөзүп, анан таманыбызды чечип алып, сайда жөө чуркап, таш жолдордо. Анан кийин армиядан келдим, андан кийин ошол эле спорт залдарда тренировка кылып жүрүп, анан кээде спаррингке чыгып калганда, өнөктү чыгып калгандачы, алар баягы опыты бар балдар менен деле чыгып, өзүмдүн кайратымды баягы ал сенден тажрыйбалуу билесиң, бирок удар кабыл алганды үйрөнүп, жыгылган копконду үйрөнүп, бизде чү дегенде эле бирөөнү жыга чапканга, жаткыра чапканга үйрөнгөндөр бар да. Анан ошентип мен турмуштун толкунун, чоң толкунуна көкүрөмдү тосконго үйрөнгөм да бала күнүнөн. Себеби топ мушташтын арасында жаныңда жандап жүргөндөр качып кетет. А мен топ жарып эле кирип кетчүмүн, арасында жүрүп, бирок өзүңдү контролдойсуң, анан көзөмөлдөйсүң. А кийин ушул кайраттын баары турмушта чоң толкунга даярдайт экен. Маселен, саясий турмушта бир адилетсиздик болуп атканда, же коомдо бир же масса бир жөн эле бир массага каршы турганга кайрат күчүң баягы курч болот экен да. А мен ошол бала күндөн элестетем да, себеби бала күндөгү баягы жинди кыялың, бандиттик мүнөздөрүң калып калса, бул баягы адамдын интеллектуалдык өрнөгүнгө деле дайыма ошол кайрат, күч берип турат экен да, тааныч берипчи. Азыр сөзүңүзгө да бир кошумча эле айтып кеткениңизге кошумча бир суроо да сизге. Бала кезде эми баягы кыргыздын коому биз бала кезде мындай чындап эле эстердин коому көбү жакшы ностальгия кылган менен баары дефицит коомдо жашадык да, туурабы? Ооба. Сагыз жетишпейт эле, кара чакыс чайнайт элек. Кара сагызды жана смоланы чайнап. Айылда буратино деген лимонад кесе, биринчи экинчи күн баары кезекте туруп түгөнүп калат эле, качан кийинкиси келет белгисиз болгон ушундай учурларда. Эми айталы, мисалы бала кезиңизде айталы чөнтөгүңүздө бир 3 алма бар эле дейли да. Бирөө абдан кыпкызыл, сонун. Бирөө андан начарыраак, көгүшүрөөк. Анан бирөө көк, бир аз соолуп калган. Ушу 3 алманын биринчи болуп кайсысын жечисиңиз? Биринчиден ат башта чоңойдум. Ал жакта алма, жашылча жемишти тандап жөө мүмкүнчүлүгүм жок да. Эгер башка нерсе мейли, эгер момпосуй дейли, эң жакшы көргөн момпосуйуңуз бар эле? Мындай орто, анан бир мындай эле момпосуй бар эле. Биринчи кайсысын жечисиңиз? Жакшысын да, албетте. Эң жакшысын жечисиңиз, э? Азыр деле ошондой да, адамда ачкөздүк бар да. Бала кезде сен жан дүйнөң, рухий дүйнөң калыптана элеккесечи, жылтыраган нерсеге да анан кийин рухий өсүшкө жетесиң, адам баягы духовность алып келгенден кийин анан адам топ кылып калат да. Тескерисинче жупунураак, ошол соолуп бараткан алманы же. Дагы суроо да. Айталы сиз тойго бардыңыз дейли. Тойго оюмча көп барбайсыз. Бирок бардыңыз дейли, баары бир эми кыргыз болуп кээде барабыз да. Мен деле ойлосом, быйыл бир эле жолу тойго бардым, сөзүн ачык. Былтыр да бир эле жолу баргам. Жакшы бул, жакшы өрнөк. Ошо бир эле жолу бардым да быйыл, ушу 1 жыл бою. Анан сизге суроо, ошо тойдон келдиңиз, аябай баягында айген деген пакет толтуруп келдиңиз, курсагыңыз ток. Анан өлгөндөй тоюп келдиңиз, муздаткычты ачтыңыз, сиз жакшы көргөн айталы торт турду дейли. Сиз ошо тортту ошол учурда жеп саласызбы же жо эртең курсак ачканда жейин дейсизби? Бул эмне деген суроо? Тезиспи? Маселен менде жөн эле. Мен кечкисин жатар малда тамак жебейм. Кечте келбейм үйгөчү. Себеби эртеңки ишке болгон жөндөмүң өлдү да. Демек жебейсиз? Жебейм. Эртең эле жейм деп. Мен тойго барганда да көп кыйратып жебейм да. Себеби мен жана антракка чыгып калат эмеспи? Кээси бар да. Ошолор мен аябай ыпласта мындай жиркеничти кабыл алынат да, эшикке чыкканда кээси тамеки чегип чыгат да. Ой, аябай тоюп алып, үйдө курсактарын бошото албай турганда адамга таң карам да, бечара, ушунчалык бир себеби оозго канчалык көп тамак ченемин билбей жей берсеңчи, ден соолугуңду талкалап атасың да өзүңчү. Анан кыргызга мындай бордогон малдай семирип кеткен өнөр адамдар да толтура го, сахнаны карасаң эле баягы бир кезде чыбыктай болуп, татынакай болуп чыккан кыз келиндер же жигиттер деле. Анан 2-3 жыл болуп элге таанылып алгандан кийин курсагы казандай болуп эле мынтип эле чыгып келгендөр көп. Мен өзүм жанагындай тамакка табым жок.
үйдөн деле бир гана конокто эмес, үйдө ээн эркин турганда эле жең жакшы тамак жасаганда деле өзүм өлчөмдө жейм. Келчем дароо билет мага 0,5 же 0,7 салыш керек экенчи. Толук баягы жебейм да азыкты. Анан мага буга басым койбой эле коелу, ошон үчүн тамак аш. Тамак ашка демек мындай сиз буга көңүл деле бурбайсыз, Көңүл бурбайм. Себеби мындай да тамак аштан кандай адам энергия алат. Только бир гана ошо тамак ашка басым койгон киши. Мен энергияны өзүм жумушуман алам, медитациядан алам. Жана йогалар деле тамак аш жебей эле жүрбөйбү? Бирок алардын алган энергиясы ошо йогадан да. Ошол сыяктуу эле. Азыр мына йога деп калдыңыз, медитация деп калдыңыз, энергияны жумушуман алам деп атасыз да. Бул ошол эле кайра эле ушу рухий жакырчылык маселесине тиешелүү да. Анан негизи сиз жазып жүрөсүз. Анан жолуң болгор деп көп жазасыз да. Анан жакшы сөз да. Бул азыр турыңуз, азыр дагы айтып берейин эми. Негизи алайда бир апенди аксакал бар. Мен апенди дегенде бул апенди деген сөз бул тетрисинен жакшы мааниде айтып атам да. Менчи мындай бул шылдыңдоочу сөз эмес, алдын айтып коеюн. Анан сиз окшоштой сезилесиз ошо кишиге. Жазгандарыңыз, азыр сүйлөгөндөрүңүз, мындай тамакка деле көңүл бурбайм дегениңиз. Кубат акеге окшошкум келбесе эле такырчы, бирок ал кишинин атайын окшошконго аракет кыласызбы же жөн эле кокустуктан окшошуп кетесиздерби? Мүмкүн кокустуктан, себеби кандай десем, Кубатбек Сусалиев менен мен далай маекти да уюштуруп, ал киши менен бала күнүмдөн мындай улуу кишинин көлөкөсү жылуу дейт го. Мүмкүн таасири тийсе тийгендер, бирок туурайын дебейм да. Маселен мага Мырза Гапаров деген жазуучу бар эле да. Тескерисинче ошо кишиге көбүрөөк окшошкум келет да. Ал киши мындай сылаңкорооздон, мен дагы сылаңкорооздон жүргүм келчү бала кезденчи. Өзүм театрда окуп калдым да. Анан опера балет театрында 2 жыл студиясында. Толук романтиксиз. Романтик. Анан ал жерде кирген чыккан жериң балериналар татынакайчы. Баягы буту башынан өйдө карасаң аземдүү кийинип жүргөн кыз келиндер. Ал жерде дегеле театрдын өзүндө сулуу кыз келиндер көп да. Ошолордун арасында жүргөндө адам өзүң бой башыңды да каранасың да. Анан чыгармачылыкта бир сезимиңди кытыгылап турган сулуулар маңдайыңан өтөт. Анан бизде сулуулукка суктануу десе эле баягы эркектик напсы менен түшүнөбүз да. Жөн эле жагымдуу картинаны көргөндөй эле сулуу кызды көрсөң, сулуу ажарды көрсөң, чыгармачылыгыңа бир мындай бир үрөн сыяктуу болуп калат да. Ошол көңүлүң, жүрөгүңдө түпкүрүндө бирдеке жылуу бирдеке калат. Ошол деталдар көркөм чыгарма жазып атсаң, баягы шоола болуп, бир жарык берип, ошонун элесине арнайсың, бир элескен себеби чыгармачылык фантазияңа ошол нерсе жакшы образ түзүүдө керек болуп калат. Кээде сулуулардын көз маңдайына карап отурсаң бир акылдуу көз болот. Кээ бирлер бар жылтыңдап турган көздөрчү. Себеби андай киши менен жакындашканга мүмкүн эмес. Себеби эртеси күнү мактанып салышы мүмкүн да. Мен Олжобай Шакир менен бир төшөктө болгонмун, анымдай деген нерселерчи. Анан ошондон оолак болосуң да. Бул төшөк маселеси эмес. Меники кээде кыз келиндерге болгон мамилемди ачыкта айтам да. Facebook баракчалардан антынчы. Ал дагы мындай, мен өзүм кыз келинге жакынмын да. Жан дүйнөмдөчү, бала күндөн. Себеби бир апама көбүрөөк жан тартып чоңойгом да. Себеби мен атам кичикесинде кичине сөкүрчүлүгү бар болчу, ичип келгенде кол сала, кызыл камчылык кылат антып. Анан апамды көбүрөөк аячумун да. Анан тиги аялдын түйшүгү, аялдын азабы, аялдын көз жашын көрүп калдым да. Ошол бир подсознательный калат окшойт адамдачы. Анан көбүрөөк боор тартып каласың да. Мен маселен турмушта кыз келиндерге кээде үйгө келет аларчы. Үйгө келгенде кээ турмушунан жабырлап жүргөн кыз келиндер көп да. Жеңеңдин маңдайында чай ичип отуруп антип аларга мындай мырзалык эле мамилең. Ошол аларды дагы бир көз жашын кургатат, кандайдыр таяныч болосуң да. Коомдо бизде ошондой жабырлап жүргөн кыз келиндер көп да. Биз эркектердин көбү зөкүрдөй мамиле кылат аял заткачы. Меники ушул пландагы мамиле да. Анан кээси мынтип түшүнбөгөндөр мынтип ойлошу мүмкүн да. Олжобай көргөн этектин артынан чуркап жүргөн эмеби депчи. Мен ушул жагынан айтам да. Аял зат менин жүрөгүмө эмнегедир жакын да. Аялдын проблема немесин, ички көйүн жакшы түшүнөм да. Мындай сүйлөшүп отурганда, антип мынтип отурсаң, ара чыгармаларында кызык ушул экен да. Бул да биздин рухий жакырчылыкта
ушул дагы барбы негизи аялдардын корголушу коомдо? Мен ушуну айтып келатам, көркөм чыгарма жаратууда аялдардын образына көбүрөөк жан тартат экен, баягы жакшы жаратуугачы. Себеби аял зат бул үй бүлөнүн тарбиясы куту да. Себеби эне жакшы, кыргыздын эң жакшы сөзү бар да, энең дурайын деген сөзчү. Эмне үчүн айтылат булчу? Терең философия ушундай катылганда, себеби эне тарбиячы. Эне жакшы болбосо, себеби ата дайыма сыртта да мал менен жүрөт, тирлик менен жүрөт. Анан эне жомак айтып берет, бешикте термеп отургандан баштап бешигин ырдап берет. Баланы кум кулак кылып чоңойткон эне деп ойлойм да. Себеби биз өлсөк дагы кошокту эненин оозунан угат. Баягы эркек болсо эс кайран деп сыртта боздоп турат экен. А энелер ошол бизди бешикте бөлөгөндөн баштап кийин баягы өлгөндө да, мен өзүм апам жөнүндө жазган бир ыр бар. Ошол баягы сөөгү чыгып баратканда, боз үйдөн алып табыпты көтөрүп баратканда, бир маалда кетип барат, эсиме кылк дей түштү. Адам деле аягына о дүйнөгө кетип баратканда деле бешикте терметип узатып барат экенбиз да, Кыргыздачы. Эми азыр машина менен алып барышат да, терметпейт. Илгери деген монтип замбарга. Замбар менен мынтип көтөрүп, анан карап турсаң, ошондо ээрчип баратып, топту карасаңчы, термелип барат да бешиктеги болупчу. Ошол бир бешиктеги ырым бар, бирок эсте жок. Ошол кээде турмуштук нерсе кармап каласың да. А сөз убактыбыз калып атабы? Убакыт бар, сүйлө. Тиги эне темасы мага эмнегедир жанагы мен дагы мыкты энелер деген дагы номинацияны дайыма энелерге берип тапшырып келип атпайбызбы? Рухий Жакырчылыктын атайын долбоору кылыпчы. Себеби эне коомду тарбиялаган эне. Баягы албетте ата да керек. Бир атанын тарбиясы бул билек, эненин тарбиясы жүрөк да. Анан биз ошол гармониялуу тарбия берүүдө ошол үй бүлөлүк институту талкалап албайлы деген кооптонуу бар да. Себеби турмушта жүктүн баарын энелердин мойнуна жүктөп койдук да. Анан аялды ажаан кылган деле эркек өзү болуп калып атат да. Себеби мен бала кезде, мен дайыма ушуну көп кайталайм. Студент кезимандачы, тиги мен бир карыяны көргөм. Деги эле кыргызча ошондой ой жүгүрткөн данышман карыяны көрө элекмин да. Уулун тил дегенчи, келин баласын кетирип жиберген экен, тигичи. Мен студент кезде паркта китеп окуп отурам. Анан жанымда бир аксакал отуруп, баласын тилдеп атат да. Келин баласы кетип калыптыр да. Ой, атаңдын оозу айын деп атат. Сен ушу менен экинчи, үчүнчү жол байкушта эмне айып дейт да. Сен кетирип уруп согуп алсаң. Бул эркек деген уста болот дейт. Жана биз бала кезде ылай кирпичтерди коет эмеспизби, калыпчы. Жакшы эркек бул уста болот дейт да. Жанагы калыпты жасагандачы, калыпка ылайды кандай формада жасасаң ошондой түшөт дейт. Төгөрөк кылсаң төгөрөк, сүйрү кылсаң сүйрү, төрт бурчтуу болсо төрт бурчтуу. Эркек башынан кандай болсо, аялдын тарбиясы ошо деп. Бирок кыргыздын стереотип түшүнүгү бар мындай дегенчи, бала белде, катын жолдо деген. Бул бизде улут үчүн кесир сөз да. Бала белде, катын жолдо дегенчи, мындан өткөн кесир барбы? Бизде саны аз улут болсо, эми көчмөн заманда, согуштук замандарда болгондо, эми бала тиги катыны кетирип жиберсе, баягы башка катын алып аласың, бала белде деген ошо да, катын жолдо дегенчи. Себеби жоо чаап жүргөн киши бирөөнүн эрин өлтүрсө деле катынын алып алат да. Ошол түшүнүк бүгүнкү күндө керекпи керек эмес. Ушундай стереотиптер менен да жашайбыз да. Анан камчы катуу болсо катын ыймандуу болот деген түшүнүк бар да. Анан мен жанагы чалды, аксакалды данышман дегеним, балага ошон берген нускасы, мен көркөм чыгармалардын бирине киргизгем, Кежир чал деген аңгемем бар ошондочу. Мага аябай таасир эткен. Адатта мындай аксакалдардан деле баласына берген, ой, кичине зекип койбойсуңбу, аз эмдеп домдоп койбойсуңбу деп айтышы мүмкүн да. Ал аксакал тескерисинче келинин таламын талашып атат да. Мына биз ошондой мамиле керекпи дейм да аял заткачы. Мындай бир топ аяп, негизи анан могу өзү Рухий Жакырчылыктын дагы бир себептеринин бири ошол. Негизги себеби, фундаменталдык себеби арийне биз ошо баягы өзүбүздүн тамырыбызды унутуп, баягы сиз айтып аткан кулчулук, аң сезимдерди бизге ким алып келди, ошонун түбү менен биз акыркы мезгилде биротоло эле могу кыргыздын өзүнүн мисалы учурашуу сөздөрүбүздү да унутуп калып атыкпы? Биз күчкө салып эле мисалы орустун доброе утро, добрый день дегендерин кутман таң, кутман кеч, кутман күн деп эле. Кыргыз дегенчи учурашууга келгендечи, кыргыз деген контекстти окуй алган киши да. Не иш кылып атат? Келип туруп, ой, ишиңиз илгери болсун дейт.
жумуш кылып атса, айылда илгери бала кезде биз азыр деле эсимде, тиги Каракылжада адеңиз деп айтат. Адеңизди учурашышат. Каяка кетип атасың дейт. Каяка кетип атасың дегенде ал сен каяка кетип атканын билгиси деле келбейт. Негизи бул учурашуунун жолу да мисалы. Арбаңыз дейт, мисалы контекстке карайт, жашына карайт, эмне иш кылып атат, ошого жараша дагы мисалы учурашат эмеспи? Биз ушунун баарын жоготуп, бир калька менен эле түзмө эле баары саламатсызбы деп эле. Тамак жеп отурса деле тамагыңар таттуу болсун, тамагыңар даамдуу болсун деп анда талашып жүрүшпөй, тамак таттуу болсун деш керек, даамдуу болсун деш керек. Кыргыз деген антип айткан эмес да, жөн эле аш болсун деп эле коет. Аш болсун дейт. Кексең деле аш болсун деп коет. Ошондой деп коет ошо. Бизде мындай орусту туурумчулук биздин элде аябай жайылып кеткен да, масалыктуу. Эмне эки ооз сөз айтса деле баягы орусча ойлонуп турган шакыл айтат. Маселен, орустарда түшүнүк бар эмеспи? Яблоки негиде упасть десе, алма түшөр жер жок дейт да. Анан кыргыз эч качан антип айткан эмес. Бул орусчаны эле орусча түшүнүк деле кыргызча айтканда бут коер жер жок, түзө бүгөр жер жок деп эле айтабыз да. Анан бүгүнкү күндө көп колдонушат. Маселен, баландай өзүнүн талапкерлигин президентке көрсөттү деп койду дейт да. Ой, жылдырды дейт. Жылды койду десе да жакшы эмеспи? Талапкерлигин жылдырганда мону жылдырыпсак болот, түртсөк болот да, койду дейт. Анан мамлекет бутунда туруп келет дейт, мамлекет малбы бутунда туруп келет кандайчы. Ушундай сөздөрдү баягы орус кандай ойлонсо, кыргыз ошону шак эле кыргызчага которо койгон жагынан биз ошо тилдин мүмкүнчүлүгүн кедергисин кетиргип, ошо биз бул жагынан филологдор да жөн эле тилин тишине катып отурат да, бизде реформа болбой атканда ошол болуп атат да. Биз бала күндө эне тил маселеси айтылып, жыртылып бүттү, тим эле кускуңда келет бул теманы козгоодончу. Бирок ошо тилчилер, жана филология илимден доктор, кандидаттар, профессорлор, академиктерден бери толтура. Бирок кыргыз тилин ордуна кое албай келатат да. Эне тил майрамдашат. Мага кечээ мисалы кыргыз адабияттын күнү деп майрамдап атышат. Бир ушуну арсыз эл бекенин бизде майрам десе бир жанагы шарды үйлөтүп койсо тарсайып үйлөнө берет эмеспи? Биз качан жарларыбызды билбейм, бир качан желибиз чыгып быш этер экенбиз. Эл ошо тарсайган шардай болуп турабыз да. Бул рухий жакырчылыктын рухий жакырчылык менен материалдык жакырчылык экөө бири-бирине таасир этеби? Муну атам замандан бери башкатырып келишкен да далайларчы. Бирок мен өзүмдүн оюмда, мындай ойлойм да, Мухаммед пайгамбардын жакшы кеп айтканы бар эмеспи? Мындай дейт да баягы. Менин эң алмашкыс байлыгым жакырчылык депчи. Себеби жакырчылык илгери падышалардын деле шахтардын деле вазирлери карап көрүңүз, падышанын тегерек деген вазирлерден акыл чыкпай калганда тишинин кирин соруп жүргөн бир алачыкта жашаган бирөөдөн акыл чыкканчы. Себеби адам жакырчылык дегенибиз менен жакырчылык кайсы категория? Рухий жакырчылык, моралдык, материалдык жакырчылык. Материалдык жакырчылыгы жок, байды өлөттү жашап аткандардан акыл чыкпай калып атпайбы ошондочу. Анан баягы эле бир дервиш же болбосо бир дубана кейиптенген бир мындай айтканда жөн эле үстүндө үйрүп алар, үй жок, көчөдө тентип жүргөн бирөөдөн акыл чыгып калып атпайбы ошондочу. Анан бул адам баласы дайыма сорун катып эле бир комфорт издей берет экен да, бир жакшы жай издеп, анан адамдын көзүн май басат экен. Адамдын табиятын сынаган нерсе бийлик экен, байлык экен, атак экен да. Анан ошого жетсе эле анан менчи эле читтик көрүп эле анан монтип басып калат экенбиз да. Улуулукка жеткен адамдар байлыгына жетеби, бийлигине жетеби жупуну жүрөт. Анан ошол рухий жакыр болосуңбу, материалдык жактан жакыр болосуңбу, ал адамдын өсүшүнөн да, рухий өсүш жолунда жүргөн адамга ал баары бир да. Себеби биздин Кудай Таала берген өзүбүздүн тажыбыз эмне? Асман, тагыбыз жер. Жана Фирдойсун Сиявуш деген дастанда бар эмеспи? Себеби өзүбүздүн Кудай Таала берген тажыбызды колдоно албайт экенбиз да. Бирок бир ошого зоболонуу, атак даңкты издейт экенбиз, байлыкты издейт экенбиз. Кудай Тааланын берген байлыгы эле ушул да, абасы, суусу. Калган тирлик кылып адам баласы түптөп алса болот да, баарын жазапчы. Анан Кудай Таала мээнет берген адам, азапты көп тарткан адамга Кудай Таала акылды көбүрөөк берет да.
канчалык кыйналсаң, канчалык ошол өсүү жолунда жүрөсүң да баарын жон тери менен сезесиң. Анан жакырчылык менен турмуш чындыгын тааныйсың да. Анан дайым эле бардардын үстүндө жашап жүрсөң, турмушту кайдан тааныйсың? Себеби үстүңдө үйрүп алып кийип алган кийимиң каяктан келгенин, мону маңдай тер менен тапкан дыйкан акылдуу болот биздин интеллигент сөрөйлөргө карагандачы. Себеби алар өзүн маңдай тер менен тапкан буудай, сепкез буудайынын күзүндөгү түшүмүн алып атканда ошолор көбүрөөк акылдуу да, данышмандык ошолорду көбүрөөк да. Себеби биздин ата бабаларыбызды карасаңыз, билим алган эмес, академиялык билими жок залкарларды карап турсак, манасчыларың деле. Себеби биздин бүгүнкү күндө билим алган адабий даярдыгы, камылгасы, укмуш деген акын жазуучуларга караганда элдик озеки адабият, биздин кыргыз адабиятынын бешиги дөөлөтү болуп атпайбы? Ошолордо терең ойлор чөгөрүлүпчү. Маселен, озеки чыгармачылык менен бизге канча нерсе келди да. Ошолор бизге кыртыш болуп берди бүгүнкү профессионал адабияттын калыптануусуначы. Бирок биз али ошол казынаны ача албай атабыз да. Маселен, Толбай сынчыны алалы. Эгер ал комфортту сүйсө, жанын жеп деле калп айтат эле да. Көзүнөн ажырап калбасынчы. Бирок ага акыйкат бийик экен да. Муну Кубатбек Сусаловдун интервьюсунда да бар. Мындай турмушта карап турсаң, ошо бүгүн Толбайдай кежирлер жок экен да. Болбосо ал бир жыргалчылыкты издесе, өзүнүн чындыгынан кайтып деле бизге бүгүн ошо Толбайдын принциби жетпей атат да, интеллектуалдаргачы. Кежигесине кылыч такап турсаң дагы чындыгынан кайтпаган данышмандар болгон. Алар башы кеткен албетте өкүмдарлардын алдында. Бирок алар жалпы адамзатка бир ориентация болуп калат экен да. Дон Кихоттун маселен желтегирме менен кармашкан адамзатка ошону берет экен да. Бир жанагы кийинген Хемингуэйдин деле Чал жана деңиздин алалы. Анда деле адамга жашоого болгон күрөшчү. Ал бир баалуулук деген ушул нерсе да болуш керек да. Бизде бүгүнкү баалуулук сөзсүз эле бир материалдык дүйнө, тамташ куруу. Биз бүгүнкү күндө жаштар үйлөнүп атканда дагычы белек бешкекти обжок эбегейс берип атабыз да. Ушунун өзү баланы жакшы жолго салабы, жаш үй бүлөлөрдү же кыйроого апарабы? Бул жагын ата эне ойлонуп аткан жок. Себеби аларга билим, илим, тарбия мурас кылган көбүрөөк маанилүү го дейм. Кандай дейсиз? Мен ошондой туура ойлойм. Азыр могу оюма келип атат да, ошо сиз айтып аткан нерсенин баары бизде азыр мына туура азыр Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын белгилеп атат. Жерге кирет. Белгилегенде деле негизи Чыңгыз Айтматовду сый көрсөтүп, биздин улуу жазуучубуз деп баарыбыз белгилеп атабыз. Бирок аны жөн эле шылтоо кылып, биз баягы тойду кандай өткөрсөк, тойго күттүрүп баягы толпа психологиясы сыяктуу биз баарыбыз эле күттүрүп эле барып, бирок Чыңгыз Айтматовду биз мындай кылып атабыз да. Айтматов азыр мындай болуп аткан жокпузбу? Бизде көп учурда рухий жакырчылыкка да элде ошондой көзүн таңып Айтматовду идеализировать этип атабыз да, өтө эле даңазалапчы. Маселен, улуу элдерде, улуу инсандардын тегеренде жаман нерсе да айтылган, терс жактары дагычы. Бирок андан алардын бедели түшүп калбайт да. Маселен, Толстойдун же Достоевскийдин пендечилиги айтылса, улуу элдерде улуу нерсени жараткан ошо экен да, алардын терс жактарында жак. Биз Айтматтын жаман жагыбыз көргүбүз келбейт да. Ал бүгүнкү кечээки 90 жылдыгын белгилөөдө дагы биз канондоштуруп салдык. Момундай чокуну гана көрдүк, Айтматтын чокусунчу. Бирок тоо бир эле жалгыз кырка тоону эле көрүп, анын тегеренде дөң болуп, ошонун кыртышы болуп турган Айтмат кылган адамдар жөнүндө сөз болгон жок да. Маселен, кыргызча котордо Ашым Жакупбектин эбегейсиз эмгеги бар да. Ооз калган киши жок. Чыңгыз Айтматтын адабиятка келишиндеги профессионалдык канондор менен профессионалдык даярдыгын Кеңешбек Асаналиевтай ачып берген, адабиятты илим катары караган профессионал адабияттын бир азбукасын түзгөн ушундай кишилер айтылган жок да. Анын да 90 жылдык болду. Мына бийликтегилерге таң каласың, бийлик ушуну көргөн жок да. Айтмат даңазалап калып атат. Айтмат менен Алкул Осмоновдун өлгөн күнү, туулган күнү бириктирип ушуга алып келишкен да, саясат кылыпчы. Тиги кыргыз адабиятынын күнү депчи. Бул албетте Айтматтын туулган күнү белгилениш керек. Бирок жалпы адабият, улуттук адабият жөнүндө сөз да болгон жок да. Ошол улуттук адабиятты кантип жайылтуу? Маселен, биз кечээ Сооронбай Жээнбеков айтып атпайбы? Айтмат менен Манас академиясын түптөбүз депчи.
бул жөн эле бир популисттик эле кеп да. Потому себеби буга чейин академия түзүлгөн жок беле. Мана советтерин канча жүрөт, нан таап жеп, бирок айтма ошол тиги манасты бир дүйнөгө даңазалоо колунан келбей отурбайбы? Жадагасы ушу биздин түрк туугандарга берилген жанагы түркчө которулганда жер жөнү тебетейин көтөрүп асманга көтөрүп сүйүнүп атпайбы угасыз? Радловдун эң орто заар начар деген варианттагы тандалмасын манас вариантын. Ошону түрктөр которгон, ошого кубанып жүрөбүз. Ал андан ары жайылбайт. Себеби ал манасты биз жөн эле ооз эки буякта даңазалап атканыбыз менен ошонун сагынбайдын, саякпайдын вариантындагы котормолордун эң идеалдуусу. Же экөөнү кандай десек, ушул экөөнүн бирөөсүн которсок да жакшы болот эле. Биз манасты жайылтууга ушу дүйнө элдерин айтпайлы, ушул эле түрк боордошторубузга бир түрк тилдүү элдердин орток баалуулук катары жайылтууда дагы ушул саясат жагын ойлонбойт, академиясын түзөбүз дейт да. Айтматов жөнүндө канча адабият жана тил институту Айтматов атындагы түзүлдү. Айтматов атындагы жөн эле бир чайкоочулук кылган бир эң арзан бир пиарда булчу. Таң калам ушуга Айтматовдун маселен 90 жылдык юбилейин мааракесин белгилеп атканда, Айтматов андай эмес эле мындай эле деген бир киши чыккан жок да. Баарыбыз эле хорубуз менен Айтматов деп атабыз да. Айтматовдун убагында да кыргызга кылган мындай. Бул ушундай эле нерсе, мындай караңыз, бул советизация да, бул Советтер Союзунда деле бир учурда баары Хрущев деп турганда деп мактадычы. Анан кайра эле андан кийин мисалы Брежнев келсе деле баары Брежнев дейт. Анан Атамбаевдин учурунда деле Атамбаев дечи. Бул массагачы коркунучтуу моундай масса. Кетти, бирок бардыгы Атамбаев жаман деп атышат. Бул окшош эле феномен эмеспи? Сынчыл көз караш менен карай албаса феномен эмеспи? Окшош. Себеби бул биздики орустардын идеологиялык бизге койгон кандай десек тапшырмасы ушундай болуп калганда, Ак падышанын заманынан бери куураган кыргызын ошо орус шовинисттеринин башкаруусунан чыга албай келатабыз да. Бүгүнкү күндө ошо Кремлдин саясаты кандай жүрүп атса, биз көп учурда орус телеканалдарын көрөбүз. Ошолордун баалуулугу кыргыздын түшүнүгүнө мындай аба сыяктуу, кислород сыяктуу жетип атат дагы. Бизди мээбизди ууктуруп салганы Кремлдин саясаты менен ак үйүң башкарылып атат. Кремлдин саясаты менен кинофильмдер тартылып атат. Айрым маселен Курманжан датка, Шабдан сыяктуу проекттерге бул Орусия менен Кыргызстандын мамилеси тарыхый бир байланыш менен эле бир жасалма түрдө эле жасалып келаткан саясат жүргүзүп атат да. Бирок ал кеп башка. Курманжан датка мазмуну жактан албетте Россиянын саясатына төп келген бесе дагы, бирок бир көркөмдөлөт болуп калды. Ал эми Шабдан сыяктуу фильмдер тартырууга Россиянын саясаты турат артындачы. Каржылоодо дагы Россиянын немеси менен биз эл мындай турмушка көзүн чоңураак ачып карайын деп айтат да. Сынчыл көз караш, сынчыл көз караш жок. Батыш өлкөсү эмне үчүн өнүгүп атат? Батышты жамандайбыз да. Маселен таксырлар баш болупчу, жаман нерсенин баары батыштан келип атканча, өрнөктүн баары батыштан экенин же Жапонияда ошол эле кече айтып жүрүшөт эле. Эмне үчүн ошол эле ислам өлкөсүнөн качып аткандар, качкындардын баары бирок ошо капырлардын мамлекетине батышка качып атат. Бирок эмне үчүн ислам мамлекетине качпай атат деп кече сурап атышат эле да. Буга окшогон нерселер сынчыл көз караш маанилүү нерсе. Европа эли толеранттуу эл кайсы динге болбосун, тиги мусулмансыңбы, христиансыңбы, буддистсиңбы, ким экениң аларга баары бир да. Жалпы адам зат баалуулугу дегенчи. Анан бизде ура патриоттор көбөйдү, улутчулдар, ашкери улутчулдарчы, диний фанатизм күчөдү. Бунун баары рухий ачкачылык, Рухий жакырчылык мунун баары себеби биз андан башка жолду көрбөй атабыз да. Айтматовду мактагандан башка, Айтматовду көкөлөткөндөн башка жол жок деп атабыз да. Айтматов ал дөөлөт, ал урабай турган өзүнө өзү эстеликти чепти монтип коюп кеткен. Айтматов ал өрттөбөйсөң жок капитал, жоголбой турган капитал да. Айтматов өзүнө өзү кам көрүп кеткен. А шоруң каткан кыргыз айкелин тургузабыз деп атат, антебиз мынтебиз деп атат, идеология кылабыз деп атат. Андай идеология жүргүзүп келсе, ошонун китептерин окуп берсек кандай болот? Маселен мен мына ушуну айтайын деп атам да. Аудио китептерин жайлтсак кандай болот эле? Айтматовду маселен бүгүнкү күндө англис тилдүү окурмандар арасында жөн эле сурамжылоо жүргүзүп көрсө болмок да. Айтматов Европага жакшы таанылган, Франция, Германия, башка Европа өлкөлөрүндө өнүккөн. Ал эми Америкада бүгүнкү күндө китеп дүкөндөрдө Айтматовдун мындай эл бир кезектешип туруп аткан барбы? Айтматовдун ысымын билбегендер көп экенин мен Америкада жашап аткан мындай санаалаш тиректеш досторум көп айтып калат да.
айтмат аңгез тилдүү окурмандар арасында андай популярный эместигинчи бул жагын эмнеге колго албайбыз деле анан айтматты өзүбүздүн казаныбызды өзүбүз кайнап эле айтматтын маселен быйыл форумун өткөрдү эл аралык деңгээлде депчи. Бирок айтматтын деңгээлинде эч ким бир маселе козгогон жок да. Айтматы өлгөндө дагы азасында да айтматтын деңгээлинде айтматтын масштабында жоктоо сөзүн айткан кыргыз болгон жок да. Анан эле анан айтматты жөн эле даң азалап сапыра бер эл ошонус менен айтматка биз кыянатчылык кылып атабыз да. Себеби айтматтын чыгармаларын жана атап атпайбызбы? Жамила, Бетмет, анымын депчи. Элге мындай болуп калды, кулагына сиңип калды, темасы элечи, мазмуну кирген жок. Айтматтын кайсы чыгармасын окудуң десе, ошолордун баары атын атайт. Чыгарманы сурай келсең билеринен күмөн шегим жок да. Себеби бизде кээде аттуу баштууларды сурап калат эмеспи? Кайсы жазуусун окуйт десе, сөз айтматты айтат, Алыкул Осмоновду айтат, ушундай бир жүзүнү фамилия болуп калды да буларчы. Олжеке, биздин тиле каршы убактыбыз аябай аз калып атат. Азыр сизге бир суроо, эми ушу рухий жакырчылыктан кантип чыгабыз? Кыска. Рухий жакырчылыктан мен бир жол өзүмдүн жол жөлгөмдү издейин деп мен дубана болуп чыктым. Маселен тиги жанагы мен өзүм чөнтөгүмдүн тешигинен уялбайм. Рухий жакырчылыктан уялам да. Ошон үчүн рухеш дегеним орусча айтканда духовная опора. Өзүңүздүн салымыңызды кылып, оюмча аябай көп чыгармалар топтоп, себеби изденилген адамдар жөн эле айткан башка, кылган башка да. Мен ошо иш жүзүндө көргөзгүм келет да. Себеби сайтка элдин назары түшүп жанагындай сүймөнчүгү болуп аткан себеби дагы мен ымандай сырымды жашырып аткан жокмун да. Чөнтөгүмдө бир тыйын жок. Бирок биз рухий жакырчылыкты, рухий дөөлөттү жапатырмак колдоого чакырып атканым коомду. Себеби мен элдин казынасынан түптөгүм келет да. Ошону себеби негиздөөчү мен болгонум менен, бирок кыргыз адабиятынын, кыргыз маданиятынын дөөлөтү бир казына болгонго өрнөктүү чыгармаларды топтоого. Эмесе Олжеке, атайын бүгүн келип берипсиз, кызык мындай талкуу кылып бердиңиз. Билбейм, кызык болду, кызык болду. Аябай сизге келип бериңизге мен чоң алкыш айтам. Оюмча ушу рухий жакырчылыктан оюмча баарыбыз бирге аракет кылып бирге чыгабыз деп ойлойм. Урматтуу көрүүчүлөр, эмесе биздин бүгүнкү Улус жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы аягына келип чыкты. Бүгүн биз сиздер менен рухий жакырчылык тууралуу Олжобай Шакир жазуучу менен маек курдук. Эмесе сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө жакшы отуруңуздар.